урматтуу мекендештер жаңырган жылдын он алтынчы январында темиров лайфта буга чейин иштеп кеткен жана учурда иштеп аткан журналисттердин үйлөрүнүн тинтүүгө алынышы башаламандык уюштурууга шектүү деп табылышы менен башталды кайсы жерден элди башаламандык уюштурууга чакырык жасалды деген суроого биз эле эмес коомчулук да жооп таба албай жатса керек ал эми укук коргоо органдары эки жүз жетимиш сегизинчи беренени башыбызга эптеп илип салууга болгон аракетин жасоо менен убара алар тескерисинче ачык булактардан алынып конкреттүү далилдер менен даярдалган биздин материалдарга көңүл бурса кенен карап терең талдаса мыйзамсыздык каякта болуп жатканын такташмак тилекке каршы орган кызматкерлеринин ой чабыттары оңдуу деле эмес окшойт депутаттарыбыздын көпчүлүгү күн тийген жердин күкүгүнө айланып күн карама болуп калды окшойт деп жүрсөм сотторубуздун деле көбү күн карамага айланып калган өңдү буга далил он алтынчы январда кармалган журналисттердин баардыгына бирдей чечим кабыл алынып жатканынан эле байкасак болот урматтуу кыргыз элим эркин журналисттер эл душманы эмес эркин журналисттер қарапайым калктын көйгөйүн көтеріп, мыйзамсыздыкка ачык күрөшкөн чыныгы мекенчил атуулдар андыктан андай атуулдар менен тыгыз кызматташып өлкөнүн өнүгүшү үчүн бирге аракет жасоо зарыл болчу эркин журналисттерди элдешкис душман көрсөтүү бийликке аброй алып келбейт